Саламатсыздарбы урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү, барыңыздарга чоң салам айтуу менен биргеликте бүгүнкү видеону сунуштаймын. Биз Баткен облусу, Баткен району, Самаркандек айыл өкмөтүнө караштуу Миңөрүк айылынан видео материал жасап жатабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде өрүктөр. Демек, бул чыгарылышыбызда дал мына ушул өрүктөр жөнүндө сөз болот. Өрүктөрдүн түрлөрү жана ошондой эле өрүктү туура кургатуу боюнча силерге азын олак кеп кылып айтып беребиз. Сиздер көрүп турган өрүк бул Баткен районундагы, Баткен чөлкөмүндөгү эң баалуу өрүктөрдүн бири. Абрикос деген аталышта. Бул жерде негизинен сиздер өрүктөрдүн түрлөрүн кезиктирсеңиздер болот. Баарыбызга эле маалым болгондой кандек өрүгүн, курмайы, абрикос, сууханы, алагажыр жана мырсанжали жана башка өрүктөр бар. Албетте, бул өрүктүн түрлөрү кошуна Тажик өлкөсүнөн жана ошондой эле Кыргызстандан да келген өрүктүн түрлөрүн кезиктиресиң. Могул өрүк сууханы деген өрүк. Мен жакыныраак кылып көрсөткөнгө аракет кылып жатам. Бул негизинен Тажикстандан атам алып келип тиккен. Өрүктү кыйыштырып, ушул сон сары өрүк жаралган десем болот да. Кийинки өрүк дагы ошондой. Бул кургаганда дагы сары болуп, сонун болуп куруйт. Мына караңыздарчы. Бышып турган кирбези. Азыркы учурда Баткенде сезон башталды. Сары алтын сезону. Бул албетте июль айынын башынан тартып 15 күн аралыгында же болбосо 20 күн аралыгында бышып бүтөт. Максималдуу 1 ай ичинде бардыгы жерге түшүп кургайт десем болот. Албетте бул убакыттар аралыгында эгерде кургата албай калсаң, өрүк жерге түшүп ийрип калышы да мүмкүн. Мына таңзаардан жумуш башталып, баткендиктер азыр өрүк терип жаткан кербези. Мынакей. Аябай сонун өрүктөр. Өрүктү ушинтип күйүп түшүрүп жаткан кербези. Саламатсыздарбы? Бул менин апам, Саламат Амираева, 67 жашта. Мына жашы бир топко барып калса дагы бүгүнкү күндө өрүк кургатып келет. Кандайсыз? Жакшы. Силер кандай? Иштеп атасыңарбы? Кырманга береке. Өрүк кургатып атасыздар. Кургатып атабыз. Кандай түшүм быйыл? Түшүм быйыл эң жакшы. Эң жакшыбы? Мына көп жылдан бери кургатып келесиздер да, Ооба. Ушул боюнча айтып берсеңиз. Биз ушу бина болгондон бери өрүк менен жашайбыз. Өрүктөн дайым түшүм жакшы алабыз. Ушу өрүктүн кирешеси менен балдарды чоңойттук, үйлөдүк, жайладык, окуттук. Бардыгы Алланын берген ырыскысы өрүктүн эмеси менен болуп атат. Башка жактан да киреше бар, бирок өрүктөн эң жакшы киреше алабыз. Кыйын эмеспи өрүк кургатыш? Эми кыйынчылыгы бар да. Бардыгы эле кыйынчылык менен болот, оңой эмес. Муну тересиң, жаясың, дарылайсың, жаясың, кайра терип алып кайса кыласың, ону да капка саласың, бардыгы эле азапта, кыйынчылыкта. Канча күндө кургатасыздар?
Bir ay bizge iyul ayı içi örük menен алек болобуз. Сыр болбосо айтсаңыз, канча киреше аласыздар бир сезондо? Bir сезонунда жакшы болгон жерде 2 тоннага чейин алабыз. Азыраак болсо 1 тонна, 500, ар кандай болот. Жылыга жараша болот. Жакшы, анан баасы кандай болот? Сортуна карап сатылса керек, э? Сортуна карап сатылат. Эң мына şu абрикостор жакшы болуп берсе, ушул 300ге 350ге чейин чыгат. Анан көп өрүк көп болуп калса арзан болуп калат. Сиз чарчабай атасызбы? Жок, чарчабайм, Кудайга шүгүр. Ден соолугум жакшы. Балдардын дөөлаты жакшы, Кудайга шүгүр. Мурда кандай куртасыздар эле, азыр кандай куртасыздар? Мурда биз Технологиясында өзгөртүү барбы, өзгөрүү? Мурда биз тоголок эле курутат элек. Эсе кылбайт элек. Тоголок эле жайып, дарылап курутат элек. Азыр эми бардыгын кайса кылабыз дагы. Кайырмасы ушул. Жакшы, рахмат. Ишиңиздердин берекесин берсин. Кудай разы болсун. Мынакей. Урматтуу достор, мына мен жогоруда айткан өрүк, бул абрикос деген өрүк. Чындыгында бул чет өлкөгө, Россияга жана башка өлкөлөргө кетет. Мына өрүктөрдү терип, азыр биз өрүк кагып жаткан жигитке барабыз. Бул бала дагы 5-6 классынан баштап эле өрүк кагып ушул жумуш менен алектенип келет. Салам алейкум. Кырманга береке. Өрүктү кагып түштүңүз. Ушул жөнүндө айтып берсеңер. Жумуш оор эмеспи? Кагабыз да. Канча жашыңардан бери кагасыңар? Өрүк кургатасыңар? Мынакей. Бул көктөрү, э? Бир-эки күндө бышып калса керек, э? 2 күндө пышат да. Жакшы. Мына. Өзүңүздөр көргөндөй. Жумуш кызуу. Мынтайка. Кандай? Өрүктөр жардам бербейсиңби? Мына. Өрүктү жайган кырман. Негизинен таштардан түзүлөт. Бул жерде азыр мына жерде алтын күкүрткө ыштап, анан 5-6 сааттан кийин же болбосо түнү бою калтырып коет. Ящиктерге салынган өрүктү. Клёнка менен үстүн жаап, алтын күкүрткө ыштайт. Анан таңертелеп монтип жайып коет кырманга. Кырманда жайылгандан кийин каттуу күн болсо 2 күндө кайрадан ар бирин бирден терип алып, анан анын сөөгүн чыгарып баргек жасайт. Кырман мына камыштардан да жасалат. Дайын өскөн камыштарды деле оруп келип, камышка дагы жасап коюшат. Жайып коюшат деген. Бул кырман. Ушундай. Азыр болсо мен сиздерге баргек кандай жасалышын да көрсөтүп койсом. Ал эми бул өрүктөр негизинен чет өлкөлөргө кетет. Биздин базарда, же болбосо Баткен базарында дайыма баргек жана ушундай алтын күкүрткө ышталган өрүктөр сатылат да. Ал эми өзүбүз жегенге өрүк как деп, дары коюп койгон өрүк как. Бул кандек өрүк. Кандек өрүк чындыгында аябай даамдуу. Оозуңа салсаң эле ээрип кетет. Ал эми ышталган өрүктөр бардыгы экспортко кетет десем болот. Жогоруда айткан өрүк кактар, мына өзүбүз жей турган өрүк кактар. Бул жагынан тартайын. Кандек өрүк татайын такталарга коюп, чаң жугузбай, ушинтип кургатат.
1-2 күн тургандан кийин мунун экинчи жагын аударып, экинчи жагын күнгө тосот. Себеп дегенде сары болуп калыш керек да. Кандек өрүктүн да түрлөрү көп. Айрым бир кандек өрүктөр өрүктүн башында бышып анан түшкөнү да бар. Баргек болсо моундай жасалат. Урматтуу достор, мына мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Ар бири сыгылып, анан сөөгү алынат да. Сөөгү алынат. Бул тактада да 2-3 күн күндө тургандан кийин кургап калат. Аны кайрадан чатырга түшүрөт дагы. Чатырга түшүрүп, анан 3-4 күндөн кийин аны капка салат. Капка даярдайт. Анан сорттоп, жаманын бөлөк, жакшысын бөлөк кылып, базарга алып барышат. Мына ушундай негизинен кыскача биздин видео материал. Демек, Өрүксарда жумуш күч десем болот. Барыңыздарга жакшы күн каалайбыз. Буюрса жакшы видеолор менен сиздер менен бөлүшүп турабыз. Тактап айтсак, бул Баткен облусу, Баткен району, Миң Өрүк айылы. Өзүмдүн атамдын багы, үйү.